Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүгүн катталуучулары. Бүгүн 5-декабрь, туугандар, 2024 5-жыл. Биз Ош областына караштуу Өзгөн районунун Куршап айылындабыз. Куршап айылынын так ортосунда, центрдебиз. Бул жактан Кербен соода борборунан Куршапка келгенде, Куршап деген жазуудан бир аз бул жака өткөндөн кийин МП заправкадан өтүп, андан кийинки заправкадан өтүп, бул бет маңдайында М Банк дагы ачылган, М Банк дагы бар. Андан кийин мына Строй Маркеттин жанынан мына ушул жерде унаа тетиктери дүкөнү, магазини ачылды. Буюрса, мына ушул жерден көрсөтөбүз. Ал эми Өзгөн тараптан келатканда, Кыргызстан заправкадан бир аз өткөндөн кийин сол тарапта мына ушул эки кабаттуу зданиянын биринчи кабатында унаа тетиктери ачылды, туугандар. Буюрса, мына ушул унаа тетиктеринен силерге бир катар маалымат беребиз. Куршапка жакын жашаган, жол боюнда кетип атып, эмне запчасть болсо, керек болсо, ушул жерге кирип сурап алсаңыздар болот, туугандар. Буюрса, мына ушул магазин боюнча бир катар маалымат беребиз. Унаа тетиктерин көрүңүздөр. Кааласаңыздар, экранга дагы номерлерин калтырып коебуз, байланышып дагы запчасттарды сурасаңыздар дагы болот. Бул жерде негизи эле баардык запчасттын түрлөрү бар экен. Азыр дагы кирип, буюрса, запчасттар боюнча бир катар маалымат алабыз. Видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып, бирден лайктан басып туруңуздар. Буюрса, сурайбыз бир четтен. Ассалому алейкум. Валейкум ассалам, куш келипсиңер. Иштер жакшыбы, ден соолук? Ден соолук? Жакшыбы? Жакшыбы, амансыңбы? Машалла, сонун кылып ачып койсуңарбы. Буюрса, ачтык элдин кызматына. Ана магазин сонун болуп ачылыптыр. Буюрса, бул жерде катар эмне машиналарга кетет, кандай машиналарга запчасттар бар, буюрса, бир четтен сурайбыз. У нас кандай запчасттар бар, эмне машиналарга? Биз бул жерде, бизде Жигулиден баштап, 07ден баштап германскийлер бар, Гольф, Пассаттар, Мерстер бар. Хондаларга келе турган болсок, Сивик, Фит, Стептерге бар. Жана ошондой эле КамАЗга алып келдик, Камри алып келдик, КамАЗга тиешелүү фильтрлерди, шпилькаларды алып келдик. Негизинен 10 түрдүү машинанын запчасттары бар. Дагы бир зарыл запчасттар болсо, алып келип беребиз 1-2 Заказ. күндүн ичинде заказ менен, эгер бизде жок болуп калса. Ошо калган баардыгы эле бар, баардык эле машиналарга бар. Азыр Буюрса, эми кызматтабыз. Кызматтабыз, мына көрүп атасыздар. Бул жактарга келсек, ошо ремендер, ар түрлүү машинанын ремендери. Бул жакта рулевой тягалар, Матиздики бар, Тиконуку бар, жогоруда радиаторлор, жети сегиз түрлүү машиналардыкы бар. Бул жакта ошо КамАЗдын Камрилери, жеңил машинанын тростору, ручной тростору, газ трос, негизги тростордун баары жок түрү. Ошо бул жакта ошо помпалар, портерлерге тиешелүү бензонасос, топливный фильтрлер, электричество жагынан свеча накал, деги эле свечалар, дискалар, коробканын ичиндегилер, үстүдө портерлердин арканкы стопниктери, негизинен ошолор бар. Бул жака келсек, амортизаторлор, баардык машиналардын амортизаторлору бар буюрса. Бул жакта гранаттар. Гранаттар. Ички, сырткы гранаттардын баары жогу бар. Астында да ошо герметик, литол, ошонун түрлөрү бар, чашкалар бар, амортизатордун үстүнө коюлган. Үстүнө коюлган. Мына ушу үч катарыбыз только колодка, бул тарабы алдыңкы, бул тарабы аркаңкы колодкалар. Жана ошондой эле электрод бар, кошуп кетейли. Электроддор дагы бар. Үстүгө келсек, фильтрдин бир аз стопниктери бар жана фильтрлери бар, воздушный фильтрлер. Воздушный. Баары жок машиналардыкы, бизде Куршаптагы бар машиналардын баардыгы, и КамАЗдардын фильтрлери бар. КамАЗга дагы. Бар жогунда фильтрлер бар буюрса. И мына жака келсек, электронный машиналарга тиешелүү свечопровод, катушка, ошондой нерселерге түрлүү машиналардыкы бар. Бул жагы подшипник. Подшипник. Машиналардыкы, подшипниктер бар жок түрү бар жана гофралар бар. Мындай. Мынандай гофралар, буларды иштеткен адамдар билет. Иштеткендер билет. Ошо бул жактардан подшипник, щетка, генератор щеткалар, бизде негизинен ушулар. Азыркы учурда эми жаңы ачылып, уже запчастьтарды алып келип, мындай кылып, сонун кылып, негизинен мындай ичи дагы кенен, жарык, келип сурап алып кетсеңиздер дагы боло турган. Бул жерде машина каражаттары. Бул жакта бир аз жакшы жыттар бар, заряддай турган кабелдер бар, батарейкалар бар, оригиналдары бар, ключка тагып ала тургандар, кабелдер, ошондой эле булар рульга чехолдор. Баш коюп ала тургандар. Кимге муктаж болсо, бул жакта кичине бул немелерибиз бар, запчасттар бар. Бул Кимге керек запчасттар болсо, келип неме кылса болот. Жана ошондой эле аккумуляторлорду алып келип койгонбуз. Аккумулятор сатылат и аккумулятор зарядкалайбыз, главное. Кичинекей машинадан КамАЗга чейин заряддалайбыз, буюрса. Кичине КамАЗдан КамАЗга чейин заряддап. Заряддап, анан толтуруп беребиз, буюрса. Толтуруп беребиз экен. И бул жака келсек, мынандайлар буферге иштетиле турган нерселер. Бунун түрү бар, где-то бир 10дон ашык түрү бар, ар жагына тиешелүү. Бунун астына келсек, ошо бир аз перчатки, КамАЗга иштете турган сосоктор, жана мына иштете тургандар. Ойдо турган запчастьтин ар кандай түрлөрү. Бул жака келсек, фонариктер бар, башка тагып ала турган жөнөкөй фонарик. Негизи эле баардыгына муктаж боло тургандарга фонариктер түрлөрү бар. Кечиндеси машинасы бузулуп калган моменттерде. Бул жактагыда дагы ушу болгарка, сварка, ошо муктажга, жалаң машинага тиешелүү аксессуарлар болуп кетет. Бул жерге келе турган болсок, жөнөкөй дискалардын балансировка кыла турганы и мына титандардыкы. Титандардыкы. Негизи бар. Мына резинкалар бар, глушительдердин резинкалары. Жана Клейлер. Мындан бир өзгөчө айнек, жарылган айнектерди клейлей турган. Мына жанагы. Какой-то бир жарак болсо, бүтөп берет экен. Мына задневиктин клейи көп жерде болбойт экен. Мына манол, металл менен пластиктигин алдык, кычкачтын түрлөрү жана вулканизацияга тиешелүү нерселер. Мына вулканизацияга керектүү нерселер дагы бар экен баардыгы эле. Мына ремень. Ремень, буксирга прикрутить эткенге, ошолордун баары жогу бар. Булар дагы моторго тиешелүү нерселер. Моторго тиешелүү. Бул жака келе турган болсок, болт, гайка, шайба. Шайбанын эки түрү: обычный и главный болт, сызыгы бар. Ушулар чоңдорунан. Анан дагы бир кошуп кете турган нерсе, булар машинанын баллонундагы шпилькалардыкы. Шпильканыкы. Ооба, шпильканын. Бунун баягы узундан, кыскасыдан бар. Түрлөрү бар. Түрлөрү бар. Мындайча айтканда, нарактан чыга турганы мындай. Келсеңиздер, бар жок машиналар бар. Ушу КамАЗга салыштырып айта турган болсок, КамАЗдын кардан болттары, жөнөкөй шпилькалары бар, мындай трубалары бар, булардан аябай иштетилет. Бул жакта хомуттар. Хомуттун түрлөрү бар экен. Хомуттун түрлөрү бар: отвертка менен иштете тургандар и мындай кол менен бурай тургандар дагы. Кол менен бурай. Бар, бир аз жеңилдеткен. Машалла, мына. Бул жака келсек, ошо машина салон полировка кылып жыт бере турган жана клей кетире турган жана баллон карайта турган, машинанын ичиндеги, негизи эле машинанын ичинде керектүү нерселер: кожа, тряпка, губка. Үстүндө дагы ошол эле нерсе, мотор жууй турган химикат, ВД-40, карптар, үстүдө газ жана краскаларыбыз. Краскалар. Лобовойный клей дагы бар. Астына келе турган болсок, муктаж болуп калгандарга ключтөрү бар, комплект. Комплекттер. Комплект. Жана ошондой эле эки набор коюп койгонбуз сатыла турган. И штуктаптан сатабыз, узуну жана кыскасы бар, штуктап сатабыз. Штуктап да кете берет. Штуктаптан сатабыз буларды. И мындай набор бар, панелди чече турган, сындырбай чыгат. Панелди сындырбай чыгарганга. Ооба. Машалла, мына. Буларга келсек, домкрат, домкраттары бар, домкраттардын түрү и баллон ключтөр. Мыналар баллон ключтөр. И мындай трещоткадан штуктап алып келип койгонбуз сатыкка. Штучный дагы. Штучныйдан сата беребиз. Машалла. Кичинекей, орто жана чоң болуп. Мындай коленалар, домкраттын үч төрт түрүн алып келгенбиз. Ошо жогоруда, буякта скотчтор, двухсторонний скотчтор. Мына жерде насостор, машинада насос жоктор, электрический, машина улап алып желдей бересиңер. Бул жакта наждактар. Үстүнө келе турган болсок, сигналдар: ЭСГО, задневик, сигнал, бул дагы сигнал, бул жана такси. Бул жерде тонировкабыз бар, кимге кызык болсо. Жогоруга келе турган болсок, бул жерде Пионердин колонкасы, магнитофон, сигнал жана бул центр замок. Центр замок дагы бар. Центр замок дагы бар. Воздушный сигналдар ушулар, чоң машиналарга койсо болот. Чоң машина. Койсо болот. Жана үстүдө бул жак калпактар. Калпактар. Ар түрлүү машина бар, буюрса. Буюрса болот. Булар щеткалар, айнек арчый турган. Айнек арчыган дворниктер. Дворниктер, мындайча айтканда. И мынаны кошуп койгонбуз, кимге керек болсо, булар да бар. Жолго түшөт. Жана кассеталар бар. Кассетанан ар машинаныкы бар: Hyundai деп турат, К5, негизи эле Киалар деп турат, Хондалар жана мунун аты жоктору дагы бар, кимге жөнөкөй, простой керек. И бул жерде кичине воронка, машина жууй турган щетка, газ, ошо немеге кете турган май, моторный, универсал. Универсал. И мыналар гидравликага майлар, тормоздуку жана ошондой эле окшоштор. Бул жакта антифриз, антифриздин түрү жакшысынан баштап бар жогуна чейин. Бар жок. Арзан, кымбат, аха. Арзан, кымбат түрлөрү Кымбат. бар. Аха. Бул мотор жууй турган химикат, литрлеп сатабыз. Алып мотор жуусаңыздар болот. Мотор жууга Бул жак болот. Бар жагына түшүнүктүү эле болсо керек. Бул жак уже. И дагы бир кошуп кете турган нерсе — шланга. Шланганын кичинекейинен чоң түрүнө чейин алдык. Баардык түрү бар. Ооба, баардык түрү бар буюрса. И бул жакта мына ветровик, ошо жамгырдан, шамалдан тосо турган. Бир жети, баардыгы бар, жети сегиз түрлүү машиналык бар буюрса. Азыркы учурда жети сегиз түрлүү машиналар бар экен. Ооба, анан май бар. Бул Майлар жагы да болот. Майлар, бул универсал. Бул любой иномаркалар кете берет, универсал. А бул КамАЗ менен тракторго да алганбыз. Атай КамАЗ менен тракторго келди. Ооба, келди. Бул универсал. Буюрса, дагы май кошобуз деген план бар. Майлар кошулат дагы. Ооба, дагы майлар кошуп, бул жогоруга майлар кошуп, сыртка дагы реклама асабыз. Май кызматы болсо дагы келе бересиздер, жакын арада ону дагы кылабыз. Негизинен бизде товарлар ошо. Эгер кимде кимге дагы бир муктаж болуп, жолдо калып кетсеңиздер, биз ушул магазинге жакын эле жерде жашайбыз. Рекламада номерлерибиз асылып турат. Чалып. Чалсаңыздар, келип алып бере беребиз бизде бар нерсени. Баягы кечиндеси кээ бирде баягы жолдо калып. Жолдо жүргөндөргө арзан нерсе болсо дагы келе беребиз. Ооба, главный неме болсо. Негизинен иштөө убактысы кандай болуп атат эртең менен? Бизде негизинен иш убактысы ушу 8-9да ачылып атабыз, мына суукка байланыштуу. Суукка байланыштуу. Анан кечинде 8ге чейин отуруп атабыз. Анан жайга карап дагы өзгөрөбүз, эртерээк. Жайгын. Жайга, суук, погодага карап. Ошо бизге негизги товарлар. Ооба, сонун. Кушапка дагы негизинен жакшы жаңылык болуптур. Дайым ушундай элдин кызматында болушка Алла Таала насип кылган болсун. Ишиңерге ийгилик. Айтканыңыздар келсин. Ушундай, туугандар, каналга катталып, лайктан басып коюңуздар. Буюрса, Куршапта мына ушундай жаңы ачылыштар болуп жатат. Куршап негизи эле Кыргызстан, анан анын ичинен Куршап дагы мындай, Куршаптын ичи буюрса жакшы өнүгүүдө. Андыктан ар бир көрүп жаткан бир туугандар, мусулман бир туугандар, лайктан басып коюңуздар. Анан Куршап айылында жакын жашагандар, буюрса, магазиндин эшиги ачык, келе бересиздер. Келип, машинаңызга эмне керек болсо сурап алып кетсеңиздер болот. Ушундай, ар бир көрүп жаткандагылар бирден лайктан басып коюңуздар, каналга катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.